Азыр биз турган айтылуу кара көө ашуусуна түшкөн алгачкы кардын көлөмүнө караганда быйылкы кышта жаан чачын нормалардан арын болушу күтүлөт. Демек мындай шартта негизги басым жолчуларга түшүп, алар күндүр түндүр эмгек четинде болууга тийиш. Апасы жер мая караң. Уланбек Манапбаев менен Акбар Жумамүдүн уулу номери 18 жолдорду пайдалануу ишканасынын жаш адистери. Бирок алар өздөрүнүн тажрыйбалуу кесиптештеринен кем кашпай иштешкендиктен өтө татаал делинген кара көө ашуусун тебилөө жүктөлгөн. Алардын айтымдарында жолчулардын каракары өтө эле төмөн. Ушундан уламбы өздөрүнө окшогон жаштарды ишканада кармап туруу кыйын. Мына күнү түнү талаада жүрөбүз, түндөс да жүрөбүз. Мындан да кар оор жайт. Анан кийин ошо түндөс да жүрөбүз жолдо. Жолдо айылгас, айылгас чындыгында. Ошону жакшы ушуну жогору жактагылар угуп, бир бизди бир карап койсо жакшы болот эле, жолчулардын эмесин түшүгүн көрүп койсо. Жаштар аз, айлык жагынан карап эле бүт эле кара жумушка кетип атышат, айылга акчасы көп жагына. Айла жок, иштейбиз, айылда турабыз, ата энебиздин жанын устабыз. Анткени менен мына ушул Тогуз Тура районунда альтернативалык түндүк түштүк жолунун курулушунун башталышы жергиликтүү жолчуларды бир катар түйшүктөрдөн арылтты. Эгер алар буга чейин жалпы узундугу 100 чакырымды чамалаган Сары Кыр жана Көк Арт ашууларында иштеп келишсе, эми анын жоопкерчилиги кытайлык China Road ишканасында. Бирок баарысын ушул инвесторлорго жүктөп, кара көө ашуусун кароосуз калтыруу өтө эле опурталдуу. Анткени Тогуз Тура облусу өлкө жана облус борбору менен казарман акталчат нарын жолу аркылуу гана байланышат. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Коомдук 1-канал, Тогуз Тура району.